Ошондо баягы эми кичине ачуу — душман, акыл — дос деп коет. Кичине ачууңуз келди, Таластардын да ачуу келди, бирок акыл — душман, акыл деген — дос дегендей, эми мындан аркы ошо Талас азаматтар окшойт иштеген. Өткөндө бир сөзүңүздү угуп калдым мен соцсетте, мага ссылка алып жөнөтүп атты. Төрт горбольницанын баарын таластар монополия кылып алган сыяктуу бир сөздөрдү жөнөтүптүр да, жалаң таластар иштейт депчи. Ошолорго куугунтук болбойбу? Эми мен ачык, хирург, мындай айтып жүргөнмүн да. Ал жерде мен айткан кишилер качып кетишти. Качып кетишти. Себеби бухгалтер каякта экенин таба албай атат, общий бухгалтериянын эмне болгонун билбей атышат. Экинчи вопрос, айткан жанакы фармацевтический фирмалардыкы да жок болуп атат да. Мынакей комиссия кирип атат, кимден отчет аларыбызды кимден билбей атат. Себеби айткандан эметип калган, коркуп калып. Себеби бүт баардык жанакы семейный эме болуп калган да. Биз эми деген акт прием передача кылып алышыбыз керек да. Ошол кездеги, туугандар, бүгүн айтып атабыз: келгиле, биз эч жака эметпейбиз, только эле бизге өткөрүп бергиле деп атабыз. Мен айткан ошолор да, а так бүт баары боюнча айткан эмесмин. Ал жерде бүт баары эле иштеп атат, бир, эки эле, үч эле киши өткөрүп бериш керек. Аларды азыр таппай атабыз, себеби көп бузулар болгон экен, алар качып жүрүшөт. Мына бүгүн азыр мен ошол жакта жүрүп, эмне кыларыбызды билбей атабыз. Эмне үчүн дегенде, жаңы главврач, жаңы бухгалтер, жаңы эски, бүт баарын өткөрүп алыш керек да. Рахмат. Дагы сиз ошол төртүнчү горбольницанын академик Сабыр Жумабеков менен мына маңдай тестке отуруп, сиз да академик, сиз дагы хирург, ал киши да хирург, мына жигитсиздер, экөөңүз жигитче сүйлөштүңүздөр мындай, ушунун алдында сүйлөшүп. Мен, макул, кечирип коесуз, перебивать эткен, кечирип коесуз. Мен бир жылдан бери элечи сүйлөшүп келатам. Бир жылдан бери, Сабыр Азизбек, сиздин атаңыз катуу кеткен, чыккан, ушуну бир балдарды кыйнабай, законный кылып алыңызчы деп мен бир жылдан бери кеткан. Акыркы ушардын астында да эки үч жолу жолуктук. Мен айттым, макул дедим. Сен өзүң эле ойлонуп көрсөм, сени ким койду директор кылып дейт. Ошон үчүн дагы да сүйлөшсөңөр, мен дагы эле сүйлөшөм, мен качпайм эч кимден. Азыркы жаңы главврачты Дамир деген мырзаны койдук деп атасыз да. Ошол сырттан келдиби же төртүнчү горбольницанын ичинде иштеген азаматпы? Төртүнчү горбольницада 14 жылдан бери иштептир. Өзү могул воронцовкалык экен. 14 жылдан бери иштеп, абдан опытный экен. Ал жердеги биз заведующий отделениянын баардыгына мен бердим: силер кимиңер возглавлять этип, кимиңер алып кете аласыңар ушундай жерде дегенде, баардыгы айтышты: биз дейт. Ушундай болуп турганда, биздин сөзүбүз Сабир Артисбековичке өтпөйт, сырттан алып кел деди. Ал бала Воронцовкада 14 жыл иштеп, заведующий хирургия травматология болуп атыптыр Токмокточу. Ал балага айтсам, ал бала айтты: мен деген Сабыр менен жакшымын, мен сүйлөшүп, эч кимди эметпей, мындай алып кетем деди. Ошондон кийин анан мен президентке жолуктурдум. Себеби Турциядан дагы, Россиядан дагы, башка жактардан дагы, бияктан кетип калган травматологдор звонить этип атты, биз алып барабыз депчи. Мен айттым: анда болбойт экен, мынакей деп алып келдик. Азыркы кезде бүт баардыгы мынакей азыр мага айтышты, прием передач болуп, дежурство жүрүп атат. Сабыр Артисбекович өзүнүн кабинетинде отурат. Алымкадыр Сабирдинович, негизи ал жерде мен өзүмдүн жеке пикиримде күчтүү врачтар отурат деп ойлойм да. Эми врачтын мындай алсыз деген болбош керек, потому что сиздер өмүр бою окуйсуздар да, өмүр бою улам жаңы чыккан баягы оорудун үстүнөн иштеп, өмүр бою окуйсуздар. Бирок ошол жерде азыркы барган Дамирге дагы бир өзүңүз дагы сүйлөшүп, ошол жерде иштегендер ордунан жылдырбагыла. Жакшы уктук, тиги Сабыр Артисбековичти ошол жерге калтыр дедиңиз да, эме боюнча. Кечирип коесуз, бир да бирөөнү заведующий отделенияларды менять этпейт. Ал жерде бүт баардык специалисттер. Экинчиден, Сабыр Артисбекович зав кафедра болуп калып, каякта калам, ошол эмесин калтырам десе, тиги кабинеттен калтыр дедик. Себеби ал кыргыз элине эмес, башка элге дагы көрүнүп калган академик. Анда мен эми сизге ишиңизге ийгилик каалайм. Эң башкысы, баарыбыздын мекенибиз бир, дагы айтаарым, тынчтык болсун. Анан ушинтип баягы ынтымак бар жерде ырыс бар дейт, ырыс бар жерде жылыш бар дейт. Ынтымакташып чечсе болот негизи. Анан сизге да рахмат, кечирим сураганыңыз боюнча. Биз дагы мына, Талас депутаттар, 5 күндөн бери бир топ катуу удар жедик. «Дудуксуңарбы?» — деди. «Биз силерди чакырта алабыз», — деди. «Отурасың ошол жерде, таластыктар», — деп. Мындай эми баягы сиз деле ачууңуз менен айтып алдыңыз окшойт. Аны эле атайын бир мелдепар айттыңызбы же? Мен айтып атпаймынбы, ачуум келгенден. Жанагы бир эле таластык, тиги жерде отургандарчы, эми ачыгын айтканда, үчөөнүн таластык экен да. Анан? Анан ошону айтып алып, кечирим сурадым алардан дагычы. Бул жерде отурган замдар таластары жок бартыбыз да. Мына бар, а рахмат, мейлиңиз андан. Сөз депутат Мураталиев Марат Молдалиевичке берилет. Саламатсызбы, урматтуу Алымкадыр Сабырдинович. Азыр действительно көрдүк баарын, 5-6 күндөн бери бизге да кыйын болду. Менин кабинетимде бүт Таластын аксакалдарынын баары келип кетти, анткени мен губернатор болуп иштегем ал жерде, жакшы билесиз, мени тааныйсыз. Анан могу кээ бир жерлерде эми өзүңүз айтып атасыз, моундай чыгып кетти деп. Эми ушундай сөздөрдү чыгарбаш керек да чынында, ушундай этият болушуңуз керек. Азыр мына президентибиз да көп иштерди жасап атат, өзүңүз да. Мен реформаны өзүм колдойм действительно, но не такую реформу, как кечээкүнкүдөйчү. Экөөңүздөр тең действительно академиксиңер. Азыр биз сизди угуп атабыз. Сабыр Арысбекович да бизге бөлөк адам эмес. Эгерде мындай алганда, мен Сабыр Арысбекович менен бир айылданмын, мне тоже обидно было. Анан туруп жана жашанганын да айтып атат интернетти чыгарып. Эми ушунча ошол 17-18 жылдын ичинде ушундай уюмду топтоп, ана законный, незаконный, аны органдар берет да, сиз, мен бере албайм, текшерип чыгышат. Ошону ошол жерде отуруп алып, эки академик бириңерге бириңер ушундай немелерди айтып аттыңар да. Это нельзя так делать, аке. Биз деле ошо бир кыргыздын балдарыбыз баарыбыз. Жана сиз айткан, мен биякта болгом, мындай мүмкүн таластыкмын деп атырсыз. Кеп ада эмес, биз баарыбыз кыргыздын уулдарыбыз. Анан ушунчалык, анан элдердики деле туура эле да. Анан кээ бир жерлерде терминдерди колдонуп кетип атасыз. Таласты эми, конечно, мен түшүнүп атырмын, ал жерден бөлүп жарып, бириңерди бириңер азыр ушундай кылышып атсыңар ошол жерде. Че нет бы эки академик отуруп сүйлөшүп, ошол реформаны чогуу колдоп алып кетип? Кээ бир жерде айтып атасыз, жана айтып атпаймынбы, жашанып кеткенде эле любой эле адам жашанат. Ушунчалык даражасы өтө дүйнө тааныган адамды сиз айтып атасыз. Экөөбүз барайыкчы, бизди кайсы чет мамлекеттеги больницалар киргизет бекен деп. Эми биз көрүп атабыз да, бүт коомчулук көрүп атат. Сабыр Арчыбекович Германияда барып туруп иштеп, операция кылып келет, Турцияда. Ну эми аны элдин баары эле көрүп атат. Бирок эми ушул жанагы травматология, ортопедия борборун жакшынакай сүйлөшүп туруп, эгерде жолуга албасаңар, биз да арбитр болуп берейик. Биз деле жаш эмеспиз, кудайга шүгүр. Ал кишиге барып айтайык, чогуу отуруп туруп. Эми бул жерде реформаны да кылыш керек. Ошол кезде да жанагы борборду да жок кылбаш керек. Бул борбордун историясын жана ыйлап айтып атпайбы, ушунча жыл чогулттум эле деп. Бул какой то бир реформанын аркасынан действительно жанагы борбор жана өзүңүз айтып аткан академиктердин баары көчөдө калбаш керек. Ушундай эле азыр ушу менен болду эле деп. Бул какой то бир реформанын аркасынан действительно жанагы борбор жана өзүңүз айтып аткан академиктердин баары көчөдө калбаш керек. Ушундай эле азыр ушу менен болду, мындай кылды дебей, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, биз бүгүн ойлогонбуз, мына палатага Сабыр Арчыбекович экөөңүздү эртең чакырып туруп, бир моундай элди тынччылыкка алып келейик деп. Действительно, это нехорошо. Таластын эли деле бул жөнөкөй эл эмес, биздин элибиз. Мен аны аябай шкурам менен жакшы билем да. Бирдеке болуп кетсе, эле кичинекей баласынан чоңуна чейин түшүнүп түшүнбөй, ошону биз туура түшүндүрөйүк. Анан Сабыр Арчыбекович экөөңүздөр жолугуңуздар, жанагы илимий борбор жок болуп кетпеш керек. Билем, сиздики туура, ал мейли, больница ушул 17 жылдан бери эле ошол жерде. Мындай алганда деле көрүп атабыз да, биз айтып коюшубуз керек мындай кылып койчу немелерди. Ошол канча тополоңдор болуп атты ошол жерде эле. Действительно, мен көрүп аттым өзүмө. Сиздин реформаңыз деле туура, ага деле кошулам, но чынын айтканда, моундай жол менен кетпешибиз керек эле да. Бүт коомчулукту, сизге деле неприятно. Ал да Минздравдын астына канча бир 2000, 3000 киши келип, плакаттарды көтөрүп алып, ага келип кошулуп, жана берки реформаларыңыз чыкты. Ушунун баарын бир как то эми сиздер, ушул биздин министрлер, академиктер ушуну түстөп, ушул коомчулукка алып чыкпасаңыз. А президентибиз жүрөт азыр бүт жерде кыдырып, биякта оңдоюк, тиякта оңдоюк, экономиканы көтөрөйүк деп. А экономиканы өнүгүш үчүн эмне керек? Тынччылык керек биринчиден. Сиздин медицинаңыз оңолуш үчүн деле тынччылык керек. Ошонун баары мен билбейм кандайча. Анан азыр айтып жанагы жүрүп атпайбы интернетте, эми вот такие вопросы задают: таластыктар иштебеш керек, таластыктардын баары кетиш керек деп. Эми муну да мен айтып атам, это, может, вы где то сказали, вот это все держит. Эми ошол жаман сөздөр чыгып, азыр мен кантип айтам? Мына Ниязбеков Улан министр. Ал деле реформа кылып атат, көрүп атабыз, бирок тынч кылып атат. Ошол эле могу кечээ парламентте отуруп, баарыбыз рахмат айттык Доскул мырзага, энергетика министрине. Бир сааттын ичинде электроэнергияны өчүп калганда, сен эмеден чыгарып кеттиң, кольцого кошуп койдуң Кыргызстанды өзүнүкү деп. Эми ал жигиттер деле иштеп атат, эми аларга айтышып атат, анда бүт Таласта эми нехороший нерсе болуп кетти да, сиз туура түшүнүңүз. Ошону баарыбыз чогуу, азыр биз да барып туруп Сабыр Арисбековичке да айтайык сиздин айтканыңызды, чогулуп алып, президент менен сүйлөшүп, эми мондой уяттан алыс болоюк, азыр өнүктүрөбүз десек мамлекетти. Биз деле дайынбыз азыр ошо президентибиздин буйругу менен региондорго барып, эл менен иштегенге. Ошон үчүн депутат болдук да. Мына биздин деле партиябызды бир 14 000ден ашык киши колдоп берди, баары чалып атат. Бул айткандай, отзывать этейикпи, отура бересиңерби оозуңар же эмне, коркосуңарбы Алымкадырдан деп. Кеп ада эмес, бул корккондон эмес, биз цивилизованный жол менен бири бирибизди бирибиз түшүнүп. Эми мен түшүнбөйм, ошо эки академик четко ошол жерде реформаны кылып койсоңор болмок да. Кандай дейсиз, туурабы? Ушуга биз азыр барайык. Рахмат сизге деле, ушу Талас элинен, кыргыз элинен кечирим сурап атабыз. Эми биз деле келип сизди кайра келип давить эткенден алыспыз. Биз өзүбүздүн милдетибизди аткардык элибизден, бул биздин прямой милдетибиз. Надо будет, затко көкүрөгүбүздү тосуп беребиз Чолпонбай Төлөбердиевди, ошо ар бир кыргыз үчүн. Ошону сиз да туура түшүнүп, азыр жанагы немелер, академиктер, немелердин баарын, булар незаконный деген сөздөн да алыш болушубуз керек. Ушулардын баары байкуштар канча жылдап жүрүп илимий изилдөө, билесиз эми, сиз хирург, вы знаете, это годами делается. Анан ошол балдардын баарын силер мамындайсыңар деп койсок, эртең билбейм, анда кыргызда ким калат? Өзүңүз жалгыз каласызбы? Сиз операция кыласызбы ошо элдин баарын? Мына өзүңүз билесиз, мына мен ыйгарымдуу укуктуу өкүл болуп жүрдүм, ошол жерлерде жасаш керек реформаларды. Мына Таласыңызда деле билесиз, азыр айтып кетейин, бир 143, 150 врач жетишпейт. Анан биз академиктерди түртсөк, анда врачтарды биз каяктан алабыз? Региондордун баарында эле ошондой көйгөй. Кечээ барып келдим мен Таласка, эл менен жолуктум. Өткөндө сизге айттым эле го, жана больницаны фонддорго дайындадым. Ошол жерде деле как то вот сиздин реформаңызга каршы чыгышып, ошол больницанын ичине бүт оборудованияларды киргизип койгондо, фонд акча берип атканда, жер үй эл үчүн иштеш керек ал. Ошону да токтотуп койгон кээ бир эр азаматтарыбыз. Мына биздин деле возможность сизге жардамыбыз, ошону эртең кылып кетейик, ошо реформалардын баары улансын деген. Анан мен ойлойм, бүгүн эгерде неме болсо, биз да сүйлөшөйүк, сиз убакыт болсо, сиз менен Сабыр Арисбекович жолуктуруп, ушу сиздин айтканыңыз чынбы же Сабыр Арисбековичтики чынбы, а жанагы сиз айтты деген телевизорго чыккан сөздү, аны пускай органдар берсин. Сиз ошондойсузбу же Сабыр Арисбекович ошондойбу, аны мен да айта албайм, бир да депутаттык укугубуз да жок ага. Анан эгерде бир тыянакка келип, жакшынакай кылып алып кетсек болот да, байкеси. Мы же все же за родину же. Анан ушундай немеден канча адамдар келди, чындап эле Сабыр Арисбековичке күйгөндөр бар экен, бизге келишип атты байкуштар, уй жайып жүргөн жеринен келип калыптыр кээ бир эжелер, патриот эжелер. Эмне кереги бар алардын баарын бирге чогултуп? Жана айтат го, жылкы түндө чөп жебесе, семирбейт дейт. Тынчтык болмоюнча, инвесторлор келмейинче экономика өнүкпөйт дейт. Анан ошол жанагы айтып калдыңар, бир больницаңар жанагы Катар фондунанбы, кайсыл там салынат деп атыр го, ортопедия. Ошону деле наоборот, ушу улуттук ортопедияны ачайык, бул деле туура. Ошол жерге отургузуңуз Сабыр Арисбековичти. Кийин ачылган анын баары сиздики болот, сиз министрсиз. Кандай жакшы ийгиликтер болсо, сиздин убагыңызда болгон, баары сизге калат историяда бунун баары. Ошону чогуу иштейик, жылдырайык. Азыр сиз менен Сабыр Арисбекович экөөңүздөр ушундай жаман жакшы айтышып атканда, мүмкүн, жана проект деле артка кетип калышы мүмкүн, туурабы? Эмесе жана сүрөтүн көрдүк, такой глобальный проект, 27 миллионный долларга салат экен. Эмнеге биздин ошол больницада жатпашыбыз керек? Биздин элибиз келип эмнеге лечение албаш керек ошол жерде? Билбейм, эми кандай болуп атат. Ошону биз да ошо таластыктар катары сизге жардам берип, Сабыр Арисбековичке жардам берип, арбитр болуп, ушуну бүгүн эртең түздөп чыгып кетейик мына положениядан. Кандай дейсиз, туурабы, макулсузбу ушуга? Туура, мен сиздердин сөзүңүздөргө киришем. Сабыр Артисбековичтин үйү көлдө, менин үйүм жанында баламдын. Андан кийин кечээ күнү дагы коттедж күйүп кеткенде мен балама айттым: муну политизировать этпеш керек. Ал жерде 3 күн мурун мен жатып кеткем, может, мен электричествону өчүрбөй койгондурмун. Ошол жагын жагындагы менин элим айтат, тиги айттым, жок дедим, өрт болгон жерде жакшылык болот, ошону ушул жерде токтотуп эле, ушуну бүтүрөлү дедик да. Ошондой кылайык. Бүгүн азыр биз да могу эмеден чыккандан кийин Сабыр Арисбековичке жолугайык, ушу таластыктар катары. Анан могу неменин баарын токтотпосок болбойт. Действительно, билесиз да, азыр бирдекеден бирдеке чыгарып эле чоң нерселер болуп кетет. Ошон үчүн все надо остановить. И сиз экөөңүздөр жолугуп, жакшынакай сүйлөшүп, медицинаны действительно алдыга алып кетишибиз керек. Ошо бир эле бизде, Кыргызстан боюнча азыр биздин атабызды чыгарган действительно ошо ортопедия илимдери болуп атат го. Менин билишимче, ушуну да сактап, жакшынакай кылып, ал кишини да сүйлөшүп, бир нукта иш алып кетсек, мен ойлойм, туура болот деп. Ушунун үстүнөн карайык. Урматтуу Алымкадыр Сабырдинович, мына жогоруда айтылып кеткен сөздөрдүн баарына толук кошулам. Мына өзүңүз дагы ынансаңыз керек деп ойлойм. Анткени сиздин бир туура эмес айткан сөзүңүз үчүн биздин өлкөдө көптөгөн мындай тирешүүлөрдү пайда кылып койдуңуз да. Бул сөзүңүз бул биринчи жолу эмес. Буга чейин дагы бир нече жолу бир сөздөрүңүз аркылуу мындай талаш тартыштар жаралып келгенин билесиз. Бирок реформа ушундай кыйын болушун биз дагы билебиз. Туура жасаган кадамдарыңыздын кээ бирки колдой турган жерлеринде колдойбуз. Ошол эле мезгилде кээ бир колдобой турган жерлеринде биз ачык сын пикирди айтабыз. Андан сиз туура кабыл алыңыз. Мына сиз өз сөзүңүздө айтып кеттиңиз да, мына илимий борбор алынат, главврач ал жактан келди деп. Бирок бизге, мына мен дагы медик катары, илимий борбор керек деп ойлойм. Бирок ал жетекчиси ким болот, сөз анда эмес. Бирок биздин өлкөнүн ушул медицина тармагыны алдына жылдырыш үчүн андай борборлорду кайра көбөйтүшүбүз керек деп ойлойм. Бир гана травматологияда эмес, акушерстводо, ошол эле хирургияда, башка мындай тармактардачы. Мен ойлойм, бул жагын дагы карайсыз деген үмүттөмүн. Андан бул жанакы национальный госпиталга 45 койка травманы ачам деп атасыз. Ал наркы төртүнчү горбольницага тиешеси жокпу? Ал жактан кыскарып бул жака келбейби деген ойду. Мисалы, кечирип коесуздар, мурунку убакта национальный госпиталь деген бул республиканский больница болчу. Республиканский больницанын ичинде бүт баардык отделение болуш керек. Ал жерде дагы эки травматологический отделение бар болчу иштеп аткан. Кожокматов деген профессор, Жумабековдун мугалими иштеп аткан. Анан 2004-жылы жанакындай болуп, ал жаап кетишкен. Бирок биз ордуна кайтарып атабыз. Алар бири бири каршы болбойт. Тиги жерде өзүнчө кадр вопрос, бул жерде өзүнчө кадр вопрос. Азыр уже прием кылып атышат. Кечирип коесуздар. Рахмат. Дагы бир маселе. Мына сиз эми чындыгында реформаларды кылып баштадыңыз да. Ошол эле кезде кээ бирки реформаларга биздин комитетке түшкөн суроолор, талаптар көбөйүп жатат. Сиз ушул реформага барардын алдында бир сиздин өзүңүздүн мындай совет барбы, кеңешип, мондай алып барабыз деп, ошол тармактын специалисттери менен дагы бир мындай советтешип анан барасызбы же жок, мындай жасашым керек деп туруп эле туура сүзүп кире бересизби деген? Рахмат сурооңузга. Ушул суроону мага 11-январда Сурабалдиева берди эле да. Эмне үчүн сен вице премьер болуп, мен билбей калдым, эмне үчүн депутаттар билбей калды, эмне үчүн зам министр билбей калды дегендечи. Жанакы билесиздер, Манастан эми ден соолукту мен жоюп, кайра артына келатканда ушундай суроо болду да. Себеби ал вопросту мен алып чыксам, 30 жылдан бери келаткан реформаны, тигилер Манаста ден соолукту буза албайт болчубуз, баардыгы токтотуп калмак. Азыркы кезде бул система мынакей кайра жакшы иштей баштады. 200 главврач бошоду, эч кими баардыгы туура көрүштү. 400 зам главврачтар бошоду, алар баары айтты: «Туура кылдың», — деди. Эмне үчүн дегенде, бир райондо бир эле хозяин, а тиги реформа менен беш хозяин болчу. Бейтап каяка барарын билбей калган да: же ЦСМге барат, же территориальный больницага барат, же ГСИМге барат. Ошондой болуп, кээ бирлерин, кечирип коесуздар, кээ бирлерин жана туберкулездун больницаларды мынакей жаап келдим. Аларды мен элге айтып койсом, эл дагы бүт баардыгы мага против чыгат. Себеби 3 жылдан бери 100 киши айлык алып аткан жерде бир эле больной болсочу, ошо 100 киши депутаттарды табат, туугандарын табат, бекер эле акча алып аткан жердичи. Ошон үчүн мен эмки реформаларды, жакын арада дагы эки үч реформа болот, сиздердин астыңыздарга келип айтып берейин. Сиздер мени поддержка кылгыла. Рахмат. Мына өзүңүз айтып кеттиңиз да, Манас таалими. Мен дагы ушул врач катары билемин биздин медицина кантип талкаланганын. Бирок мен азыр сизге берген суроомдун артында дагы өзүнчө кеп жатат. Себеби убакыт өтүп, бүгүнкү сиздин дагы эми адам баласы жаңылбай койбойт. Кээ бирки реформаларды жаңылышты кылып алып. Мына сиз азыркы айтып аткан сын пикирлер убагындагы өткөндөргө сизге дагы айтылып калбасын деген гана ой, максат. Андан кийин мына чындыгында айттыңыз өзүңүз, мына сөзүңүздө, ал мыйзамсыз деп. Аны этияттайлы. Бул сөзүңүз дагы эртең ушундай докторлорду, кандидаттарды, ошол профессорлорду мыйзамсыз алган деген сөздү дагы жаап чыгышы мүмкүн. Сиздин азыр бир ушул жерде дагы биз суранып отурабыз, азыр дагы бир туура эмес сөздү айтып койдуңуз, бул мыйзамсыз деп. Анан мына реформаңызга мен сунуш катары айтып коет элем: мына биздин ушул жерлердеги больницаларда бир 20-30 жылдан бери отурган заведующийлер дагы бар, бирок алдына жыл элек бир дагы ал бөлүмдөрчү алдына жылганын көрө элекпиз да. Ал жагын дагы карап койсоңуз, мына бул дагы сиздин ошол баягы реформатор экениңизди көрсөтө турган жолдор. Муну сунуш катары. Анан акыркы бир темадан сырткары, бизден барган каттарга мындай убагында жооп берип койсоңуз. Макул. Алымкадыр Сабырдинович, ошо кошумча катары сизге эми биз чынында эле чакырып алып, бул жерде акыл үйрөткөндөй болбойлу. Биз бул жерге, комитетке сизди чакырганыбыз себеби туура ушул ситуациядан чыгып кетели дедик да. Мисалы, биз издедик, сиз да ошондой мамиле кылат деп ишенебиз. Себеби палатага чакырып, сизди эме кылбастан, мындай именно сын айткан депутаттар менен жолуктуруп, ушул жерде бири бирибизди түшүндүрүп, түшүнүшүп, анан кийин ушул комитеттин алкагында маселени чечели деп чечтик. Анан ошого биз эми мындан ары сиз менен иштеше турган болгондон кийин менин сизге суранычым: азыркы айткан сөздөрүңүзгө туруп, кандай реформа кыласыздар, аны укуктук жактан кандай кылып алып барыш керек, ошону канчалык коомго терс таасирин тийгизбей туруп, информационный полесин баардыгын ойлонуп, биз менен кошо иштеңиздер. Өзүңүз келиңиз комитеттерге, убактыңызды табып же болбосо аябай даярдап, замдарыңызды жөнөтүңүз, биз реформаларыңызды колдоп беребиз. Себеби саламаттык системасы кандай абалга келип калганын баардыгыбыз билебиз, реформалар мурда кандай жүргөн, анын терс таасирин деле билебиз. Реформаны жасаган оор, бирок ар бир реформанын артында сиз адамдар менен, адамдардын, человеческий фактор деп коет да. Анан кийин бир гана чындык болбойт, ар бир адамдын өзүнүн чындыгы болот. Ошондуктан эми баягы персоналияларды айтпайлык, ошолордун да даражасын, биз сиздин даражаңызды сыйлап, бул жака чакырып, ушундай түшүндүрөлүк бири бирибизге дегендей мамиле кылсаңыз, баардыгыбызга, коомго дагы жакшы болот деп ойлойм. Анан кийин эми реформалардын артында бүт мамлекеттик кызыкчылык бар. Ошол эле учурда жанагы элди дагы дүрбөлөңгө сала бербестен, баягы жакшы жолдорду тандап, туура кетели. Ошондуктан азыр кошумча суроолоруңуздар болсо, бериңиздер. Алымкадыр Сабырдинович, азыр мына жакшы сөздөрдү сүйлөштүк, мындай болуп койсо, кичине неме болду. Азыр эми биз обязательно Мындай эле сүйлөй бербейсиз. Көрүп, эми карап отуруп сүйлөйүн деп атам да. Карабай эле атып. Эл карап, тиякта да эл карап атат. Мындай болуп калчу эле. Эми перевод этип атышчы, айчы, мысльди бузуп атасың. Могу жерде азыр биз жакшы сүйлөштүк действительно. Анан могу Сабыр Арысбекович менен жолугайык, биз ал кишини да угайык. Мен действительно көрө элекмин, кечээ похоронго кеткен экен, но эмем боюнча. Анан сүйлөшөйүк ошол жерден. Эгерде мына сиздин айтып атканыңыздын баары, конечно, туура болсун. Жана айттыңыз, кечирим сурадыңыз Талас элинен, буга эле рахмат сизге, конечно, ошону түшүнүп, кечирим сурап атканыңызга. Экинчи жагы, Сабыр Арысбековичти угуп туруп, азыр менин коллегам туура айтып кетти, жана илимий борборду сактап калышыбыз керек. Ошол жөнүндө сүйлөшөйүк, ал кишини да угайык. Анан эгерде ал жерде силердики действительно разногласия болуп калып турган болсо, вы всегда, где правда, ошол жака өтөбүз, керекпи, палатага эле алып чыгабыз вопрос, хорошо? Баарыңыздарга чоң рахмат. Динара Рашимовна, мен дагы кыргыз эли деп жүрөбүз чыгып, сиздер да могу соц комитетте болгондон кийин бизде здравоохранение, саламаттык сактоо жагынан көп реформа, көп эмелерибиз бар. Чогуу иштешели. Эмне үчүн дегенде, мурдакы депутаттардан мен командировка жүргөндө соц комитет менен көп келишим болбой калып, ал жерден да мен, билесиздер, канатым кайшып калган да. Ошон үчүн сиздер менен чогуу иштешели. Рахмат сиздерге. Кандай решение кылсаңыздар, мен макулмун. Мына азыр өзүңүз туура айтып кеттиңиз, чогуу иштешкенге мындай каршы эмесмин, макулмун деп. Бирок мен дагы бирдемени суранып кетейин сизден: ушул сөзүңүз менен кылган ишиңизди.